Саламатсыздар ба. Эфирде НТС телеканалынан жаңалықтар маалымат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Стратегиялық объектілердің бары текшеріліп жатады. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінен білдірілді. Еске салса, кеше түстен кейінгі сағат 15:00-ден өтіп, алғаш Бішкектегі Манас ауа майданында бомба қойылғаны туралы хабар түскен. Аэропорттағы адамдар эвакуацияланып, объект толығымен тексеріліп, ешқандай қауіпті бұйым табылмаған емес. Көп өтпей, Борбор қаладағы екі авиакассада жардыручы қаражаттары қойылғаны хабарланған. Ал жерлерде де атайын қызматтар тінтіп шығып, ешқандай бомба табылған емес. Ал эми саат кечки жетилерге жакын Ош ауа майданында бомба қойылғаны туралы хабар түшіп, бұл маалыматта жалған болып шыққан. УКМК билдиргендей, мындай хабарлар Кыргызстандагы авиакомпаниялардын электрондук почтасына келип түшүп, анда жардыруу үчүн таймер колдонулары айтылган. Адистердин айтымында бул коркутуулар чет өлкөдөн келген. Учурда иликтөө иштери жүрүп, шектүүлөр изделүүдө. Камила Дүйшөбаеванын өлүмү боюнча кылмыш ишин иликтөөгө тоскоолдук жараткан деп издөөгө алынып, АКШдан кармалган Калыбек Элтуйбасовду Кыргызстанга экстрадициялоо боюнча Американын тиешелүү кызматтарына кайрылуу жөнөтүлгөн эмес. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Кече ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин ыкчам иликтөө боюнча орун басары Мирлан Канеметов журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, Элтуйбасовду экстрадициялоо боюнча тийиштүү материалдар башкы прокуратура аркылуу АКШга жөнөтүлгөнүн айткан. Көп өтпөй эле башкы көзөмөл органы билдирүү таратып, анда алардын дарегине ички иштер министригинен эч кандай документтер түшпөгөнүн жана Кыргызстан менен АКШнын ортосунда мындай кызматташуу боюнча келишим жок экенин белгиленген. Буга чейин мурдагы башкы прокурор Аида Салянованын жакын тууганы Калыбек Элтуйбасов АКШда кармалганы тууралуу кабарланган. Эске салсак, 2014-жылы 10 мартта 19 жаштагы Камила Дүйшөбаева киши колду болуп, анын өлүмүнүн себептери ушул күнгө чейин ачылбай келет. Милиция билдиргенде Элтуйбасов сауналардын бириндеги камералардагы видеону анын кожоюну менен бирге өчүргөн деп шектелүүдө. Маалыматтарга караганда ошол күнү Камила Дүйшөбаева Элтуйбасовго кандайдыр бир себептер менен барганы айтылган. 100 килограммдан ашууну сымапты сатууга камданып жаткан эки адам кармалды. Бул тууралуу ички иштер министригинен кабарлашты. Маалыматтарга караганда кече кылмышкерлерди кармоо үчүн атайын операция жүргүзүлүп, анын алкагында Кыргызстандын түштүгүндө уулуу затты мыйзамсыз сатып жүргөндөр кармалган. Алар сымапты атайын идиштерге коюп, даярдап коюшкан. Ош областынын Алай районунун Сарыташ, Дарот Коргон, Карамык автожолунда эки жолу кар көчкү жүрүп, анын биринде көчкү бир автоунааны басып калды. Өзгө жок кырдаалдар министрге кабарлагандай, унаа ичинде калгандарды жол оңдоо ишканасынын жумушчулары алып чыгууга үлгүрүшкөн. Ал эми машинанын өзүн куткаруучулары алып чыгышкан. 600 жана 700 кубометр өлчөмдөгү көчкүлөр кече кечинде саат 6:30-7:30 чейин жүргөн. Учурда трасса толугу менен кардан тазаланды дешет адистер. Эске салсак, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымат таратып, айдоочуларга кар көчкү түшүү коркунучу бар экенин жана этият болуу зарылдыгын эскертишкен. Бишкек Ош жолунун 424-чакырымында май ташыган унаа аварияга учурап, андагы күйүүчү май төгүлүп калды. Маалыматтарга караганда, кырсык Баткен областынын Чет Булак айылына жакын жерде болуп, анда айдоочу унааны башкара албай калып, жолдон чыгып кеткен. Бактыга жараша айдоочу жабыркаган эмес. Автоцистернада 35 тоннага жакын күйүүчү май болгон. Картошка сатуу боюнча Кыргызстан менен Өзбекстан өкмөттөрүнүн ортосунда келишим жок. Мындай маалыматты Азаттык эл аралык маалымат агенттиги өзүнүн өзбек өкмөтүндөгү ишенимдүү булактарына таянып жазып чыкты. Анда учурда өзбек ишкерлери картошканы Пакистандан сатып алып жатканы айтылган. Буга чейин картошка сатып алуу боюнча эки өлкө ортосунда келишим түзүлгөнү айтылган болчу. Аларда Сыкөл областында 150 миң тонна түшүм сатылбай турат. Буга картошканын баасы 4 сомго түшүп кеткени себеп болууда. Былтыр анын дүң баасы 16 сом болгон болчу. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Биздин каналдан алыстабаңыздар.